20 ноябрьда ырчы Данияр Эрматов Ош шаарында Айсалкын Садыкова менен баш кошту. Тойго Эрматовдун достору, шоу-бизнестин таанымал өкүлдөрү баштаган 1000 адам катышты. Учурда белгилүү ырчылар Даниярдын тоюнда түшкөн сүрөттөрдү социалдык тармактарга бөлүшүүдө. 2 жашка өлкөлүк атта болуп, тамада Аман Ибраев шайланды. Ошондой эле той Бишкекте өтпөй турганы белгилүү болду. Ырчынын досторунун баары Ошко барып, сый конок болуп кетишти. Эскерте кетсек, Данияр Эрматов 1989 жылы Ош областынын Өзгөн районундагы Куршабай айылында туулган. Токтожанын махабатым аттырлары менен элге таанылган. Ырчынын жубайы 20 жаштагы Айсалкын Садыкова Өзгөн районунун Мырза Арык айылында туулган. 2 жаш социалдык тармактан таанышкан.